Ассалому алейкум, мусулмандар, туугандар! Сиздер менен Базар Кабар, туугандар. Бүгүн 22-март, Жалал-Абад шаарындагы, туугандар, түшкү рубль курс бааларын тартып көрсөтүп беребиз. Лайк басып, подписаться этип, колдоп туруңуздар, туугандар. Бизди көп адамдар көрүп атат, 100 миңдеп адамдар, туугандар. 98%и лайк баспай, без подписка көрүп атат. Ошого лайк басып, подписаться этип, колдоп коюңуздар, туугандар, бизди. Мен азыр Жалал-Абад шаарына тартып көрсөтүп берейин. Капитал Банк, мына, доллар 96, евро 106, рубль 86 экен. Сатылышы 1,07ден экен, теңге 17. Мына, Жалал-Абадта эко Ислам Банкта доллар 96, евро 107, рубль 86 экен. Сатылышы 1030дан. Жакшы көрүнбөй атат күн чыкканыга. Эл көп, банктарда эл толо, күтүп отурат баары. Коммерческий банк Кыргызстанда 90 экен. Очередь көрүп атасыңар, акча алмаштырыш. Доллар 96, рубль 86. Ол жерде 90дан экен. Мына, Жалал-Абадта очередь өтө көп. Мына, очередь. Айта кетчү нерсе, биз, менден көбү сурап атат, өткөндө видео тарткан элем мына аңчылык дүкөнү боюнча, туугандар. Ошону дагы бир көрсөтүп берем. Жалал-Абад шаарында, мына, Бишкек стоянкасынын алдында, мындай подвалда, туугандар. Сиздер издеген жанагы охотага баардык мындай курал жарак дейбизби, жабдыктардын баарын көрсөтөбүз, туугандар. Ушул жерден алсаңыздар болот. Мына, туугандар, киресиңер ушул жерден, ушул эшикте. Мына, туугандар, баары бар. Бул жерде Султан таксырга келе бересиңер. Ассаламу алейкум, туугандар! Ушу номерин калтырып коебуз. Бул жерде эми аңчылыкка баары бар да, баардыгы ушулай биздеги. Изоляткалары бар, вертикал, горизонтал, одностолка, баардыгы бар. Мына, тири үчүн, короче, туугандар, мына, издегениңер баары бар да. Мына, келип көрүп алсаңыздар болот. Мына, туугандар алып атат. Могул жерде, могул жерде камуфляждар, бинокль, короче, баары бар экен, туугандар. Мына, номерлери, чалсаңыздар болот ушу Жалал-Абад шаарында. Астында номерин калтырат. Мына, тирдин октору, стволдор да бар. Пневматический пистолеттер. Травматтар да бар. Травматтар баары бар ушул жерде. Кайрылыңыздар.